Тышкы иштер министрлигинин өкүлү Бахтияр Шакировтун көз жумганы Кытай вакцинасынын айланасындагы талаш тартыштарды күчөттү. Бирок саламаттык сактоо жана социалдык өнүктүрүү министрлиги коомчулукта айтылган кептерди төгүндөп, дипломаттын өлүмүнө эмдөөнүн эч кандай тиешеси жок экенин белгилеп билдирүү таратты. Алгач эмделе тургандардын катарында дарыгерлер гана болгон. Башка кесиптин ээлери вакцинаны ушул аптадан баштап гана ала башташат. Вакциналардын баштагычы деген бул бизде деген анкетный данныйлар толтурулат сразу ушул жерде деген полностью нумерация менен кетет да. Канча кишиге сайылганы, фамилия данныйлары баштан турат. Анын ичинде жок Шакиров Бахтияр дейчи. Шакировго деген вакцина сайылды деген нерсе бул баягы чындыкка жатпайт да, анткени жок да, списоктун ичинде да жок. Анан кийин баягы судмедэкспертизага барып караганда деле баягы ийинде деген мисалы үчүн сайылгандан кийин ал ушул жер кызарып калат да, бир 2-3 күнгө чейин кетпейт. Анан кийин андай укол сайылган жерлер жок экен да. Учурда министрликте атайын комиссия түзүлүп, окуянын чоо жайы иликтенүүдө. Бахтияр Шакиров 31 март күнү ооруканага эмделүү үчүн эмес, тамчылатма дары алуу үчүн кайрылганы айтылды. Ага акыркы жолу медициналык тейлөө көрсөткөн эне жана баланы коргоо борборунда да өз алдынча териштирүү жүрүп жатат. Алдын ала маалыматтарга караганда Шакиров жүрөк кан тамыр алсыздыгынан улам көз жумган. Врач медсестранын лор отделениянын дежурный медсестрасына WhatsApp'ына SMS түшүптүр. Şunday, men degen ma ушул өзүмдүн врачым дейт. Ма ушундай гайморит боюнча деген физраствор, аскорбиновая кислота и сертриаксон антибиотик назначает этиле. Ушуну жазап бере аласызбы депчи. Биз деген уточнить эте албай койдук, кайсы врач назначает экенчи. Себеби деген колунда дагы жана пакетинде дагы дарыны кайсы аптекадан алган да белгисиз. Гайморит деп коюп атат. Ошол гайморитке каршы ошол сефтриаксонду алыңыз деп ма айтты деп атпайбы. Предварительный заключение болсо острый сердечно сосудистый недостаточность деп ошондой предварительный диагноз койду. Соттук медициналык экспертизанын корутундусу чыга элек. Ал 14 апрелге чейин белгилүү болот. Дипломаттын өлүмүнө вакцина себеп болду деген өңүттөгү билдирүү алгачкылардан болуп саламаттык сактоо министрлигинин мурдагы өкүлү Елена Баялинова тарабынан айтылган. Ал кийинчерээк кайрадан билдирүү таратып, көпчүлүктү эмдөөдөн чочулабоого чакырды. Не до конца проверено. Со слов родственников, информация, опубликованная на Аягына чейин такталбаган, маркумдун жакындарынын сөзүнө гана таянып жарыяланган эмоционалдуу билдирүүм мамлекет тарабынан уюштурулуп жаткан маанилүү өнөктүктү үзгүлтүккө учуратат деген саламаттык сактоо министрлигинин тынчсыздануусун тең бөлүшөм. Катамды мойнума алам. Бирок менин жана маркумдун жакындарынын шектенүүсү соттук медициналык экспертизанын жыйынтыгы менен биротоло жокко чыгат деп ишенем жана министрлик акыйкат иликтөө жүргүзүп, корутундуну ачык жарыялайт деп үмүт кылам. Кыргызстанга Кытай өндүргөн Sinopharm вакцинасынын 150 000 дозасы жардам катары берилген. Коомчулукта жаралган кызуу талкуулардан улам Кытай элчилиги да билдирүү жасап, жалган маалымат тараткандар кыргыз коомчулугунда терс пикир жаратып, эки элдин достугуна доо кетирип жатканын белгиледи. Соңку учурда вакцинага байланыштуу гана эмес, башка маанилүү маселелерде да жалган маалыматтар таркатылып жатканын билдирип, Ички иштер министрлиги мындай учурда жаза колдонууларын жарандарга эскертти. Ал эми Шакировдун өлүмүнө байланыштуу окуя Бишкектин Ленин райондук ички иштер бөлүмү тарабынан иликтенип жатат. Аталган факт Бишкек шаарынын Ленин райондук ички иштер башкармалыгынын кылмыштардын жана жоруктардын бирдиктүү реестринде катталып, андан сырткары өлүм себебин аныктоо үчүн зарыл болгон бардык сот мед экспертизалар дайындалып, азыркы учурда аталган факт боюнча сотко чейин көндүрүш жүргүзүлүп жатат. Адистер эпидемиологиялык абал жеңилдей элек экенин белгилеп, эмдөө жүргүзүүнүн зарылчылыгын эскертишүүдө. Буга чейин вакцина алган дарыгерлерден эмдөөнүн терс натыйжалары байкалбаганы белгиленди. Калыгул Асанбаев, Чыңгыз Жумагулов, Алатоо 24.